Достор, жашай берсең, көрө бересиң деген ушул да. Биз азыр самый престижный, самый дорогой Ынтымак Парк районундагы ушундай особняк үйгө келип атабыз. Бул үйдүн баасы 490 000 доллар. Чындыгында 490 000 долларга ушул үй татыктуу же 490 000 доллардан да ашыкча акчага татыктуу экенин мен силерге көргөзөйүн. Жердин кенендигин карасаңыздар, 4 сотук, машина кое турган парковкасы бар, айланасы кенен. Элестетиңиз, Ынтымак Парктын жанында ушундай особняк үйлүү болуш, бул ар бир адамдын мечтасы болуш керек. Ынтымак Парк бул Кыргызстандын эң алдыңкы парктардын бири болуп калбадыбы? Мен көп башыңыздарды айлантпайын. Мына могу кире бериштен биринчи баштайын. Кире бериштен баштай турган болсок, кире бериш прихожка ушундай кенен, мебелдердин баардыгы коюлган. Ал эми холлдун кенендигин караңыздарчы. Холл кенен, анан мындай сонун, чыныгы мындай холл үчүн ташталган да, ашыкча проблема жок. Биз сол жака кайрылабыз дароо. Сол жака кайрылганда эле, достор, мына бул жерде зал. Потолоктун бийиктиги да 3 метрге жакын жетет экен жана потолокто түшкөн гипсокартондору, евро ремонттору жана ичке кеткен подсветка, освещениялар да абдан коюлган. Азыр ар бир үйдө, магазинде болобу, ар бир жерде освещение өтө ценится. Ичинде кайсы мебелдерди көрүп атсаңыздар, ушул мебелдердин баардыгы калат. Үстүнө люстра да необычно экен, коноктосо турган, мындай хайтек, неоклассика, хайтек стили экөө аралашып кетет экен. Ошол сыяктуу зал экен. Стенный бралар жана эшиктин качестволору, сапаттары да жакшы коюлган. Ал эми бул кухня. Любой жерине кирсең, кухнялары дагы жаркырайт, достор. Мага жаккан жери бул панорамный вид экен, достор. Терезелерди көрдүңүздөр да, ушундай сапаттуу, жакшы терезе коюлган, бирок панорамный вид менен чоң терезелер коюлган. Люстра да как необычно да. Достор, 490 000 долларга сиздер шаардын чекесинен деле особняк көрүп атпайсыздар, бирок Ынтымак Парктан ушундай. Эми бул үйдүн бүткөнүнө жарым эле жыл болуптур, ещечу свежий ремонт да. Мына киргенде деле пахнет, салондон машина алган сыяктуу, жаңы үйдүн да өзүнүн жыты болот. Бул үй кыргыз үйү окшойт ошондо. Эми дагы мебелдер жетишпейт экен, алган адам өзү каалаган мебелин коюп алат. Могу санузелдин кенендигин караңыздарчы. Бул биринчи этаждагы общий санузел экен, достор. Дагы ичине толтура нерсе койсо болот экен да. Ал эми биз экинчи этажга чыгабыз. Экинчи этаж, опа, подсветкалар күйүп атат. Вид кандай сонун вид, караңызчы. Бул жак, достор, жана Политех, Акунбаева Душанбинка көчөсү. Ал эми бул жагы, айтып өтүп кеткендей эле, Ынтымак Парк. Могу тепкичти аябай мындай бутту оорутпайт экен, легкий чыгат экенсиң. Ал эми могул вид эле өзү, оператор мырза, балким биз камерадан бере албайбыз, бирок могу вид эле өзгөчө адамга дем берет экен. Кеттик. Бул комнатасына кире турган болсок, эми карасаңыздар, гостевой спальня кылып койсоңуздар болот же детский спальня кылып койсоңуздар болот. Бир да жеринде чийиги жок, свежий ремонт. Бул комнатаны эми детский кылып койсоңуздар болот экен, каалаган мебелдериңиздерди кое алсаңыздар болот. Эми могулчу, оператор мырза, бул жерден тартсаңыз, могул эменин, экинчи этаждын холлунун кенендигин караңызчы. Могу эмне, вообще чоң го могул жери, ё мое. А бул жерде болсо, достор, общий санузел, экинчи этаждыкы. Санузелдерди өтө чоң, кенен кылып салышыптыр, жакшы жери. Жана биз бул комнатадан чыкканда эле бул комнатасы спальня экен, детский спальня кылып койсо болобу, билбейм, достор. Ал эми могул жерде видти көрсөтөйүнчү мына сиздерге. Мына жанына жалаң жакшы үйлөр турган, этаждар курулуп атат жана айтып өтүп кеткендей эле, Ынтымак Паркы самый престиждүү райондордун бири болуп атат. Еще баасы да 490 000 доллар, сиздин чөнтөгүңүзгө ылайыктуу болуп атат. Бияктын жерин эле 500 000 долларга аласыңыз Ынтымак Парктанчы. А бул болсо мастер спальная, достор. Мастер спальнаяга өзгөчө эмнелер бекитилген, достор? Эмне себептен биз мастер спальная дейбиз? Анткени эгерде мастер спальнянын өзүнүн ушундай санузелу болсо, родительский спальня, демек, бул мастер спальная деп аталат. Эшиктер ачкандары да сонун ачылат, мындай кымбат машинанын эшиктериндей. Бул жак кладовка экен, толук ичи жасалып бүтүптүр, освещение эле коюп коюш керек экен да. Достор, жүрүңүздөр, эми мен сиздерге сырт жакты көргөзөйүн. Ай, кечки салкында балкондо чай ичип, тоонун шамалын таза таза дем алып жутуп, ушул жерде жашаган кандай сонун, достор. Бул жакта эми ремонт, сырткы жасалга, ички жасалга, автопарковкалары, баардыгы өтө сапаттуу коюлган, достор. Эч сарсанаа болбоңуздар, бул өтө кымбат жасалган үйлөрдүн бири. Азыр бул эмнеге арзан сатылып жатат десеңиз, срочный ценага 490 000 долларга ушундай Ынтымак парктын жанынан сатылып жатат, достор. Бул үйдү колдон чыгарбай алып калабыз. Кастро Инвест, Кыргыз Недвижимость сиздерге самый шикарный, прекрасный үйлөрдү таап бермекчи. Буйрусунчу, ушул үй мага буйрусун дегендер лайк, комментарий жазабыз жана жакыныбызга жиберебиз. Мен да жакындарыма жиберем. Ушундай үй бир туугандарыма буйрусунчу. Мен тепкичтен өзүнчө эле сонун го, машалла, машалла, көз тийбесин, өтө керемет.